Мамлекеттік мүлттерді башқару фондының төрағасы Жылдызбек Исақұлов президент Сооронбай Жээнбековқа мамлекеттік мүлттерді башқару системасының авалы және аны санарыптестіруінің жүрісі туралы маалымат берді. Ал мекемеде акционердік борбор мекемесінің түзілуші, мүлттерді онлайн ижараға беру бойынша содалашуны өткеру арқылы республикалық бюджетке түшкен қаражаттарды еселеп көбейтуге жетішілгендігін белгіледі. Маалым болғандай, бүгінгі күнде 33 акционердік қоғам менен 104 мамлекеттік ишкананын отчеттерін электрондық форматқа өткеру бойынша иштер жүрүүдө. Бізде жалпы 47 улутташтырылған объектіміз бар, жана 125 конфискацияланған объекттер. Бұл бір тармағы. Екінші тармағы, біз азыр онлайн түрінде ижараға мүліктерді беріп атабыз, объекттерді. Кепілдік төлемдер көбейтілді. Мұндан ары аукциондық ижара толыққанды іштеп кетті. Ошондой эле аукциондық борборубыз ачылды. Азыр ишке киргизилди. 2015 жылға салыштырмалуу мүлктөрдү ижарага берүүдөн түшкөн кирешелер дээрлик 3 эсеге көбөйгөн. Үстүздөгү жылы мамлекеттик ишканалардын таза пайдасы 550 миллион сомду түзөрү күтүлүүдө. Бул башта бекитилген пландан 50 миллион сомго көп. Ал эми мамлекеттик мүлктөрдү инвентаризациялоо боюнча автоматташтыруу процесси улантылууда. Бул этапта мүлктүн миңден ашуун объектисин инвентаризациялоо пландаштырылууда. Инвентаризациялоо боюнча дагы жумуштар жүрүп атат. Кимде канча мүлкү бар? Мамлекеттік органдарда қанша уналар бар, қанша имараттар бар, қанша жерлер бар, ошонда біздің сайтта толыққанды көрсе болады. Исақұлов билдиргендей, санариптештирүү боюнча иштер фонддун ишмердүүлүгүндөгү ачык айкындуулукту камсыз кылууга мүмкүнчүлүк берет. Бул багытта президент Сооронбай Жээнбеков кризистик абалды эске алуу менен мамлекеттик мүлктөрдүн инвестициялык жагымдуулугун көтөрүү боюнча иш алып баруу, менчиктештирүү менен катар эле мамлекеттик жеке өнөктөштүк, инвестициялык ижара, мүлктөрдү ишенимдүү башкаруу механизмдерин киргизүү зарылдыгын айтты. Алмаш Бараталиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.